Кандай союккана бар? Сааты 1200, 1100 кылып беребиз. Шаардын аймагында бүгүнкү күндө союккана мен жок деп эсептеймин. Мамлекеттик мүлккө кол салган, элдин акысын жеген, элдин байлыгына кол салган. Пайгамбар Мухаммед пайгамбарыбызды жаңылыштарды кылган. Бул ким, мен ким болуп калдым алардын алдында? Эч ишенич жок да мындай жетекчилерге. Келип, ака деп келип эле, мындай жакшы нерселерди неме кылсаң, мен мисалы жаман болсом, ушул жерде иштейм бүгүн. 2126 тонна буудайдын көлөмүн сиз канчалык деп элестетесиз? Биз аны монондой фураларга 25 тоннадан бөлүп санаганыбызда, дээрлик 85 фурага ылайык жүк болду. Ошол мамлекеттик резервдер фондунун 2126 тонна буудайы Баткен облусунун азыркы губернатору Абиш Калмырзаевка караштуу «Дан» деп аталган ишкананын кампасынан жоголгон. Менин аты жөнүм Ыдырыс Исаков. Саламатсыздарбы? 2012-жылдын июль айында Кызыл Кыядагы «Дан» деп аталган ишкана мамлекеттик резервдер фондунан 2126 тонна буудайды карызга алган. Келишим боюнча «Дан» ишканасы ири өлчөмдөгү буудайды бир жыл иштетип, 2013-жылы үстөгү менен кайтарып бериш керек эле. Бирок ал буудай бир жылда эмес, арадан 6 жыл өтсө да мамлекетке кайтарылган эмес. Карызын төлөбөй келаткан «Дан» акционердик коомун акыркы 23 жылдан бери ата бала Халмурзаевдер башкарып келет. Иликтөөгө киришерден мурун өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү Абиш Калмырзаевдин өмүр баяны менен да тааныштыра кетели. Абиш Калмырзаев 63 жашта. Эмгек жолун Кызыл Кыя шаарынын транспорт тармагынан баштаган. Андан соң Кызыл Кыя шаардык эт комбинатында механик, мал союучу цехтин мастери болуп иштеген. 1990-жылдан тартып нан азыктарынын базасында директор болсо, 95-жылдан 2010-жылга чейин «Дан» акционердик коомун башкарган. 2010-жылдагы бийлик алмашуунун алдында Кызыл Кыя шаарынын мэрлигине келип, кийин жаңы бийлик менен да тил табыша алган. 2016-жылдан бери өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп келе жатат. Баткен облусунун губернатору Абиш Халмурзаевке караштуу «Дан» деп аталган акционердик коомдун кампасынан жок болгон буудай тууралуу жергиликтүү активисттер акыркы 4 жылдан бери коңгуроо кагып келишет. Ушул аудандын 96 миллион, биздин колубузда аудандын 96 миллион госматрезервдин буудайын 96 миллион өндүрүлсүн деп чыккан чечимди биз алып алып, көчүрмөсүн көбөйтүп, биз ошол жерде шаардык кеңештин депутаттарына берип, нааразычылыгыбызды биз көп жолу билдирдик. Эч кандай жыйынтык жок, эч кандай бир тыянак чыккан жок. 2012-жылы 24-июлда ошол кезде Кызыл Кыя шаарынын мэри болуп турган Абиш Калмырзаевке таандык «Дан» деп аталган акционердик коомго 2126 тонна буудай келип түшкөн. Аны өкмөттүн алдындагы материалдык резервдер фонду «Дан» акционердик коомуна бир жылга аманат катары берген. Бирок аманат буудай түп орду менен жок болуп кеткен. Келишим боюнча аталган ишкана буудайды элге сатып, ордуна жаңы буудайды топтоп, мамлекетке 10% үстөгү менен көбөйтүп, бир жылда кайтарууга милдеттенген. Жалпак тил менен түшүндүргөндө, Халмурзаевке караштуу «Дан» ишканасы мамлекеттен аманатка алган 2126 тонна эски буудайды 2438 тонна жаңы буудай кылып кайтарышы керек болчу. Жоголгон буудайдын чоо жайын тактоо максатында азыр өкмөттүн Баткендеги өкүлү кызматын аркалап келе жаткан Абиш Калмырзаевке жолугуу үчүн облустук администрацияга бардык. Бул имарат кадимки аскердик объектке кайтарылгандыктан, ага кирүү оңой болгон жок. Берсең. Жок. Болбойт деген. Колуңузду алың эми азыр. Кызуу кайым айтышуулардан кийин гана өкмөт өкүлү Абиш Калмырзаевка жолуга алдык. Ал сөз болуп жаткан буудай чирип кеткенин айтууда. Бирок 2012-жылы кампага түшкөн буудайдын чирип кетишине Халмурзаев эмнегедир 2010-жылкы окуялар себеп болгон деп ишендирип жатат. Буудай өзүнүн Казакстандан келген буудайдын 14,5% влажность болуш керек, 19, 17,5% келген. Биз кат жазганбыз сразу хлебный инспекцияга. Хлебный инспекцияга жазганда, ошол убакта Рахманов Пайзда деген директор болгон госматрезервдики. Реагировать кылгыча мына переворот болуп кетти, ол иштен кетип калды. Ал баштагыча Ош окуясы башталып кетти, ушуну менен кетти да ушул. Оны иштетип бергенге, мисалы, көз, мисалы, менен башка адам болгондо иштетип коет эди дагы, ордуга башка алып коюп коет. Мен корктум мен аны иштеткенден. Госмотрезервдикини, бул өкмөттүкүнү, бул иштеткенге болбойт. Эсиңиздерде болсо, Халмурзаев айтып жаткан бийлик алмашуу, Ош коогалаңы 2010-жылдын апрель жана июнь айларында болгон окуялар эле. Мындан улам 2012-жылы кампага түшкөн буудай менен 2010-жылкы окуялардын ортосундагы логикалык байланышты Халмурзаевден башка эч ким түшүнө албай турган чагы. Халмурзаевдин шылтоосуна карабай, Мамлекеттик резервдер фонду жок болгон буудай боюнча Дан ишканасынын үстүнөн сотко даттанган. Жоголгон буудай боюнча соттук иш Жогорку сотко жетип, кайра кароо үчүн Баткен облустук сотуна кайтарылган. Бирок кайрадан кароого кайткан бул иш акыркы 4 жылдан бери Баткен облустук сотунан ары жылбай токтоп калган. Бүгүнкү күндө бул иш соттук кароодо турат. Мына ошол Матрезерв менен Дан ачык акционердик коому ортосундагы иш, бул жаңы жагдай менен иш каралып, 2017-жылы эле бул мамлекеттик экспертизага берилген. Ошол мамлекеттик экспертизанын жыйынтыгы чыккандан кийин анан бул иш сотто каралат да. Көрсө, жоголгон буудай боюнча Баткенге кайтарылган иш 4 жылдан бери соттун эмес, мыйзамдарды талдай турган эксперттердин колунда жатат экен. Эми сотторду эксперттерге жалдыраткан жагдайга учкай токтололу. Бул үчүн Мамлекеттик резервдер фонду менен Дан ишканасынын ортосундагы келишимге көңүл бурууга туура келет. Ал келишимде насыяга берилген буудай бир жыл ичинде фондко кайтарылбаса, 100% айып пул жана ар бир кечиккен күн үчүн 0,5 пайыздан үстөк пул төлөөрү так көрсөтүлгөн. Ушул келишимге таянган жергиликтүү соттор жок болгон буудай үчүн Дан акционердик коомун 94 миллион сом доого жыккан. Ал эми Халмурзаевке караштуу Дан ишканасы 33 миллион сомго бааланган буудай үчүн салынган 35 миллион сом айып пул менен 26 миллион сом үстөк пулга нааразы болуп, Жогорку сотко даттанган. Жогорку сот Халмурзаевдердин бул арызын канааттандырып, ишти артка кайтарган. Ал арада Халмурзаевдердин жагдайын жеңилдетчү бир нече мыйзамдар чыккан. Кыргызстанда насыянын 100% айып пулу менен 0,5% үстөк пулун чектеген бир эмес, үч мыйзам бар. Алардын биринчиси — Материалдык резервдер тууралуу мыйзам. Анда материалдык резервдер фондунун мүлкүн өз убагында кайтарбаган тарапка 100% айып салынаары жана ордуна коюлбаган мүлктүн ар бир күнү үчүн 0,5% үстөк эсептелери жазылган. Баткендин райондор аралык соту Дан ишканасынан жоголгон буудай боюнча дал ушул материалдык резервдер тууралуу 1999-жылы чыккан мыйзамга жана Дан менен фонддун ортосундагы келишимге таянып чечим чыгарган. Бирок 2013-жылы сүткорлук ишти чектөө тууралуу дагы бир мыйзам чыккан. Ал мыйзамга ылайык, насыянын үстөгү 20 пайыздан ашпоосу көрсөтүлгөн. Мындан бир жыл өтүп, 2014-жылдын май айында материалдык резервдер жөнүндө жаңы мыйзам күчүнө кирген. Ага ылайык, ордуна кайтарылбаган мүлк үчүн 100% айып пул 20 пайызга азайтылса, мүлк ордуна кайтарылбаган ар бир күн үчүн үстөк пайыз 0,5 пайыздан 0,2 пайызга түшүрүлгөн. Көрсө, сотторду эксперттерге жалдыратып, корутундусун күттүргөн жагдай бири бирине каршы келген ушул үч мыйзамда экен. Кезинде жергиликтүү активисттер жоголгон буудайдын айынан Кызыл Кыя шаарынын ошол кездеги мэри болуп турган Абиш Калмурзаевди сындап, анын кызматтан кетишин талап кылышкан. Ал сындарга карабай, Абиш Калмурзаев 2016-жылы өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү болуп дайындалган. Биздин Баткен областында мамлекеттик мүлккө кол салган, элдин акысын жеген, элдин байлыгына кол салган ушундай таза эмес жетекчилерибизден мына президентибиздин аймактарды өнүктүрүү жылына элдин жашоо шартын оңдоого кандай жакшы салым кошо алат деп эч ишенич жок да мындай жетекчилерге. Абиш Калмурзаевдин өмүр баянындагы маалыматтарга караганда, 85 фурага жүк боло турган көлөмдөгү буудай зыянга учураган мезгилде Дан акционердик коомун Калмурзаевдин уулу Данияр Калмурзаев башкарып турган. Губернатордун уулу Данияр Калмурзаев учурда Кызыл Кыя шаардык кеңешинде депутат болуп отурат. Аны жакшы билгендер Данияр Калмурзаев бир жыл бою шаардык кеңештин сессияларына келбей койсо да, мандатынан айрылбай нетпей келатканын ырасташты. Беш сессия келбедим. Мен сессияга келбегенин билем да өзүм. Мен каждый сессияда фракциянын жыйынын кылам. Ал жигит участвовать эткен жок. Мен бизде мыйзам боюнча, регламент, статус депутатов, закон бар. Төрт жолдон ашык келбесе, төрт жолдон ашык келбесе. Алып салыш керек да, тикке кайрылыш керек. Шаардык кеңештин төрагасы шаардык кеңеш төрагалык ишке барган жок, беш жолу барган жок. Мага жакшы, мен партиямды, мен өзүмдү, партиямды өзүм сатпаймын да. Губернатор Абиш Калмырзаевдин шаардык кеңештеги депутат уулун биз дагы Кызыл Кыядан издеп таба алган жокпуз. 6 жылдан бери соттон баш чыкпай келаткан Дан ишканасын учурда Калмырзаевдин экинчи уулу Каныбек Калмырзаев башкарып отурат. Биз жоголгон буудайдын изи менен Кызыл Кыя шаарына барып, Абиш Калмырзаевке байланыштуу чыр бир гана буудай менен чектелбей тургандыгына ынандык. Жергиликтүү активисттер мамлекеттик кызматта жүргөн адамдын менчик мейманканасында кадимки сойкулук гүлдөп жатканы тууралуу маалыматтарды айтышты. Алар чакан шаарда сойку бизнестин гүлдөшүнө облус губернаторунун салымы бар деп эсептешет. Баткен областынын атасы болуп отурган губернаторубуздун менчик мейманканасы, бул жерде сойкукана боюнча биз арызданбаган жер калбаган. Бул сойкукананы мен ачык эле жашырбастан Оштон акпресстен кайрылдым, милицияга кайрылганбыз. Бул боюнча кайрылбаган жер калбады. Активисттер көрсөткөн мейманканага барып, денесин соодалап жаткан кыздарга биз да күбө болдук. Сааты 1200, 1100 кылып беребиз. Өкмөттүн Баткендеги өкүлү Абиш Калмырзаевке караштуу Кызыл Кыя шаарындагы мейманканада сойкукана иштеп жатканына 10 жылдан ашканын жергиликтүү тургундар да ырасташты. Бирок Абиш Калмырзаев мейманканасында сойкукана иштеп жатат деген маалыматты өтө таңдануу менен кабыл алды. Кандай сойкуканага? Ал жерде, мисалы, биз өзүбүз көзү менен көрдүк эми. Болсо туруп деме кыла бергиле да аны. Мен эгер берген болсом, ушу жооп берсин ошо иттеги адам. Ошону болгон болсо, ошону кармап тута бериш керек аны болгон болсо. Аны мен андай кыздар эми мен эми барып алып туруп гостиницаны же бирөө кызын ээрчитип. Сойкуканага ижарага бергенсизби, берген эмессизби, ошол маселе. Азыр биз ижарага алып иштетебиз ошол Абиш Калмырзаевден, анан биз өзүбүздүн ишибиз дегендей айтышты да. Жок, андай жок, андай мен ижарага берип, өткөрүп бергенбиз, ошо иштетип атат ошентип. Сөз башында мейманканасында сойкукана жок деп аткан Калмырзаев акыры отуруп мейманканасын ижарага бергенин айтты. Сиз өзүңүз ажыга барып келгенсиз да? Барып келгенмин, кудайга шүгүр. Анан сизди көпчүлүгү хажака дешет экен. Ооба. Анан бирок жанагы хажака десе, анан сойкукана иштетет десе, мен ишенбей. Жок, ал укам мен мына Биз өз көзүбүз менен көргөндөн кийин. Енді жок, енді мындай да монча бир немени мындай болушу мүмкүн. Эми мындай, мен мындай адаммын да, мен ондойго жол койбойм. Мисалы, мен арак ичпесем, ошондой сойкулуктарга мен жол койбойм. Эгер койгон болсом, мен ушинтип баардыгын тыйып, ушу жаптырып ташайм мына ушу менен. Биз кечээ келип эле көргөнүбүздө, бул жерде ошол кыздар бар болчу, мына терезеден башын чыгарып отурган кыздар бар эле. А бүгүн мынтип «ремонт» деп жазып коюшуптур. Ош жана Бишкек шаарларында сойку бизнесине каршы милиция маал маал рейдтерди уюштуруп жүргөнүн маалымат каражаттарынан угуп, көрүп эле жүрөбүз. Бир ирет ички иштер министри Кашкар Жунусалиев өзү да сойкулукту түп тамыры менен жоюу ниети бар экенин айткан жайы бар. Бирок тартип министринин бул аракети Кызыл Кыяга жетпегендей. Интимкана облус губернаторунун өзүнүн мейманканасынан орун алганданбы же башка себеби барбы, айтоор жергиликтүү милиция башчысы Кызыл Кыяда сойкукана жок деп ишендирди. Кызыл Кыя шаарынын аймагында бүгүнкү күндө сойкукана мен жок деп эсептеймин. Сойкукана, ГОВДунун жанында сойкукана дегенде мен макулдугун бере албайм. Шаардык милиция таппаган сойкуканаларды биз милиция имараты орун алган көчөдөн кезиктирдик. Күндүзү дүкөн, түнү кардар илчүү кайырмак сыяктуу жайлардын биринде отурган жигит көңүл ачар кыздардын жайын төкпөй чачпай айтып берди. Кыздар бар дешти эле, кыз керек. Кыздар бар, бирок азыр. Качан болот? Азыр кичине. Ошол жерде турушабы? Кечке маалда желательно. Анан гостиница мына толуп калыптыр, башка жерде кандай гостиница бар? Алтын Орда деген бар. Каерде ал? Микрорайондо. Микрорайон каякта? Немеде, Киев жакта. Шаардык милиция имаратынан 50 кадам нарыдагы чакан дүкөнгө кирип, ал жерден да кадимки көпөлөк кыздардын уюгуна туш болдук. Текчесине аз аздан спирт ичимдиктерин тизип алган чакан дүкөндө бети башын ашкере боеп алган өзбекстандык келиндер кардар күтүп отурушат. Мен барган жеримде эжесиге айтам, эжеси чакырып берет деп. Кайерге барабыз анда? Канча? Баласына 600 сом. Банясы менен 600 сом. Кызыл Кыя шаарынын башчысы болсо союккана маселесине бир тараптуу мамиле кылбаш керектигин айтып отурат. Ленина көчөсү болот. Анан союккана, эми союккананы бүгүнкү күндө конкретный элдерден анча мынча арыз түшөт. Комиссия бар, бүгүнкү күндө мэрия тараптан түзүлгөн, милиция менен, участковый менен текшерүүгө алынат. Бүгүнкү күндө эми союккананы доказательство болсо, ордунда тийиштүү адистер барып иштеп атат. Анан эми союккана деп эле союккананы бир жактуу караган менен болбойт. Союккана болуп токолоң болсо, милиция өзүнүн ишин кылат, органдар бар, органдар карап атат, тийиштүү адистер бар, алар келип ишин кылат. Баса Калмырзаев мейманканасын ижарага бергенмин деген эле. Бирок ал мейманкананын союккана жайгашкан бөлүгүн ижарага кимге бергенин, айына канчадан ижара акы аларын да ачыктаган эмес. Ошондой болсо да, Калмырзаевдин мейманканасынан Кызыл Кыя шаарынын казынасына канча салык түшүп атканына кызыктык. Көрсө, «Азия» деп аталган төрт кабаттуу мейманканадан киреше, пайда, жер, мүлк салыктарынын баарын бириктиргенде 2017-жылы болгону 170 000 сом акча түшүптүр. Кызыл Кыя шаарынын башкы салыкчысы ижара акыдан тапкан кирешесинен губернатор Калмырзаев канча салык төлөөрүн тагыраак айтып бере алган жок. Барып эле көрүп айта бербейбиз да. Аны бул жерде биздин өзүбүздүн 54-статья бар, анан салык кызматында, салык кодексинде, ошол жерде тайный сведения деген болот. Ошого бул нерселерди только проверкада гана көрсө болот да. Азыр билесиздер, биз жөндөн жөн проверка кыла албайбыз. Азыр бүт проверкалар через прокуратура катталып туруп, анан кийин текшерилет. Салык демекчи, губернатор Халмурзаевдин экинчи уулу Каныбек Халмурзаев учурда Ноокат районунун Кулатов айылына кыш чыгаруучу чакан завод курган. Айыл тургундары кыш заводдон айыл казынасына салык түшпөй атканын кабарлашкан. Муну Кулатов айыл өкмөтүнүн башчысы да ырастады. Ал кайрылып айтканбыз ошо Жинжиген ишканасынын директоруна, ошону тезирээк иштер кагаздарын бүтүрүп, районго барып, салык кызматтан өтүп, стабтан өтүп, учетко коюп, анан мыйзамдуу түрдө иш алып бар деп. Бирок ошол эле Кулатов айыл өкмөтүнүн орун басары Данияр Көчкөнов Калмырзаевдердин заводунан салык түшпөй атканынын себеби бар дейт. Бул, менин оюмча, толук кандуу иштей албай атат. Себеби жаңы чыкканда ар кандай болот экен, кыштардын формасы жакшы болбой калып атат. Ушул немесинин формасы келтирген болсо, булар төлөйт. Биз булар менен ушу жерин берип, салыкты төлөй турган кылып сүйлөшкөнбүз. Мамлекеттик кызматка келгенге чейин жеке ишкердик кылып көнгөн Абиш Халмурзаев азырда мал чарбасы менен оокат кыларын, коррупцияга деги эле жакын жолобой турганын айтып келет. Сен эми мындай келип, ака деп келип эле, мындай жакшы нерселерди неме кылсаң, мен мисалы жаман болсом, ушул жерде иштейм. Бүгүн мындай чыгат бирөөлөрдүн ушак сөздөрү менен эми жаңылыш. Мен мисалы, мен эч качан, мен мисалы, пайгамбар Мухаммед пайгамбарыбызды жаңылыштарды кылган ким? Мен ким болуп калдым алардын алдында? Кызыл Кыя шаарынын мурунку мэри, өкмөттүн Баткен облусундагы азыркы өкүлү Абиш Калмырзаевдин айланасындагы уудуу кептер аймакта эки кишинин башы кошулган жерде талкууга түшчү сөзгө айланган. Бирок губернатор тууралуу коомдук пикирлер, алган эмес учу көрүнбөй кеткен соттук териштирүүлөр анын кызмат абалына да, жоопкерчилигине да эч кандай таасир этпей келет. Бул арада президент баш болгон жетекчилер чиновниктерди коррупциядан алыс болууга, элдин бийликке болгон ишенимине доо кетирбөөгө чакырып келишет. Ыдырыс Исаков, Азаттык, Ош.